Ушул аттын энеси ушул экен. Мына ушул сынакы тууп жүргөнбү дейт. Тээ тоонун башында. Кадуунун дагы төрүндө экен ушул ат менен бээ сатылат. Азыр биз маалыматын берели. Бастырчы, иним, ошондой. Ошондо бул бээ канчаны тууп калды? Ошол аттын энеси эми биринчи баласы ушул болчу да. Андан кийин канчаны тууду? Бешти тууду да. Бешти? Ошо алтынчы тууду же бешинчисинде эле. Бешти тууган бээ. Быйыл да бозбу? Быйыл боз, эрте боз. Жакшы экен. Буту колу тазабы? Таза. Жеши, ичи болду. Сүттү жакшы береби? Бир жыл салган, анан андан кийин салбады. Сүттүү эле бейби? Сүттүү эле, жакшы. Быйылкы кандай, жакшы аттанбы? Быйылкы ошо Ошо сараган жерде аты. Чоң жерде аттын балдарынан. Линиясы жакшы аттын балдары. Ону наркы кунандын атасы да. Кунан деген. Ана кара каш, кара кунандынбы? Ошонун атасы, ошо бир быйылкысынын баласы. Но. Торунун, ошо тору ошонун атасы ошо. Ошо. Жакшы экен. Бээни канча дейсиң? Бээни 150 деп атабыз. Жакшы. Кимге жакса ала бересиңер мына. Сынакы бээ экен тууп жүргөн. Түшүрөм бере. Азыр баласын дагы минип көрөбүз. Баласы да сатылат экен. Мына ушул баласы экен. Биринчи баласы үчүн бир аз чак болуп калды дейт. Азыр ана жерде бир кунаны бар экен. Аны чоң экен, анда тартабыз. Бул жака бастырчы. Мунун жашы эмне болуп калды? 3 асы. 3 асы. Жазга 4 асы. Мунун улагы кандай? Улагы жакшы. Жакшыбы? Бүгүн кудай кааласа жабылат, улагын да көрүп тартып коебуз го бирек. Болду. Кудай кааласа тартабыз. Бою канча чыгып калат? Бою 1,55тин үстү. Мемеси кандай? Мүнөзү кандай? Мүнөзү жоош. Жоошпу? Караган караса жоош. Улагын мындай айтып койсоң да болот. Барган чыккан чуркаганы кандай? Ооба. Улагы чуркаганы гүлүк, жакшы. Кириши, улагы эми айып жок экен. Аттач чаап эле жүрөбүз. Палбан адам келсе. Жакшы үйрөнө элек бирокчу. Буту колу тазабы? Буту колу таза. Баасы канча? Баасы 300 деп атабыз. 300 кем болот, э? Кем. Чаап көрө аласың, э? Ооба, чаап көрүп алат. Алып. Мен жакындан Даяр болуп калды. тартайын. Энеси, иниси баары чогуу бир жерде экен. Өзүнүн кол бала бул. Кол бала экен, э? Мындай тоонун башындагы аттардан алам дегендер. Алысын ачып койчу. Аччасын. Ачып койгун. Алысырактан көргөндөр толугураак көрсөтпөсүңөр деп калбасын, э? Мына азуулары, алдыңкы тиши. Ал, үстү жагы, ары жагы. Бирок тыккан ат экен, э? Туяктары, арт жагы бир аз тарыраак экен, бели соору. Бер жагыраак айдап туруп, анан ар жак артын көрсөтөлү эле. Нарак айдары. Азыр немеден да, поля улак чапчудан да тартып коебуз. Болду. Бери көздөп кагып койчу ат. Болду. Жогору каг, болду. Бурулгандары жакшыбы? Нар жак айда. Повороттор жакшы экен. Телефон номерди айталы. 55 менен. +996 555 81 56 66. 81 50. WhatsApp'тагы связь дагы ушул. Башынан бир кайталап коелу. 55 менен 81 56 66. WhatsApp связь ушундай, э? Ооба. Жакшы. Менин бир баласы ушул экен. Мунун бойлуу чоң экен, э? Ооба, бул карактан даже сал бийик кылабы билбейм. Боюн тартпады. Чыгат экен. Ошо да 1,60ка чамалуу экен дедим го. Ооба. Чоң экен. Мунун дагы бир укасы бар, бул алда чоң. Ону эле сал чагыраак болуп калды ал муну. Бул биринчи тумуш экен да? Жаңы ачма. Ошондой болуп калды. Калгандары чоң, байталдар эң чоң. Жакшы.